Тажик ММК-ларында чыккан материалдын кыргызча котормосу Саясат Тошуев, Лакш менен Мургаптагы Кыргызстандан. Твитти бөлүшү. Тажик чиновниктери кыргыз чиновниктери менен болгон сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгын жарыялай элек болсо, Кыргыз Республикасынын Улуттук Коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев менен болгон маектин видеосу Кыргызстанда таркалып жатат. Паямга берилген видеода ал Тажикстандын Лакш жана Мургап райондорундагы Кыргызстанга таандык экендигин айткан. Ошондой эле ал Тажикстанды Өзбекстан менен Кыргызстандын жерлеринде курулган өлкө деп атаган. Булак ошондой эле Воруктун жерлерине кыргыздардын отургузулушу жана ОКМК башчысынын өтүнүчү менен кыргыз элинин жылуу кабыл алынышы жөнүндө айтты. 17 мартта Согди облусунун Гулистан шаарында эки өлкөнүн ортосундагы мамлекеттик чек араны демаркациялоо жана делимитациялоо боюнча Тажикстан менен Кыргызстандын өкмөттөрүнүн делегацияларынын ортосунда эки күндүк сүйлөшүүлөр болуп өттү. Тажик делегациясын Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Саймомин Ятимов, ал эми коңшу өлкөнүн делегациясын Кыргызстандын Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев жетектеди. Тажик бийлиги сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча азырынча комментарий бере элек. Бул тууралуу бүтүмүк маалыматты Тажикстандын тышкы иштер министрлигинин сайты гана берет. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы мамлекеттик чек араны демаркациялоо жана делимитациялоо боюнча пикир алмашышты. Жолугушуу достук маанайда өттү. Делегациялардын сүйлөшүүлөрүнө чейин паамалардын анализдеп Тажик делегациясы көптөгөн жеңилдиктерге барарын айткан. Ошондой эле УКМКнын башчысы Саймомин Ятимов чет өлкөлүк кесиптеши менен болгон биринчи улуттуу сүйлөшүүдө башы жогору же тизелери титиреп катышабы деген суроо коюлган. Эми Ворух аймагында кыргыздар көчөттөрдү отургузганы жөнүндө кабарлар келип түшкөндө Камчыбек Ташиевтин сенсациялуу дооматтарын камтыган бул эски видеонун кыргызча смс билдирүүлөрүндө жарыялангандыгы Ташиев генерал-полковник союмдун тизесиндеги жок дегенде титиренүүнүн күбөсү болгонун болжолдоп жатат. Эксперттердин айтымында тажик жерин талап кыла турган адамды дайындоо менен кыргыз бийлиги Воруктун айланасындагы конфискацияланган жерлерди кайтарып алууну гана эмес, ошондой эле өлкөдөгү башка жерлерди талап кылууну каалаган билдирүү жөнөткөн. Бул маегинде Ташиев ачыгын айтканда бүгүнкү Тажикстанда Лакш, Жиргатал, Мургап райондорунда алардын көпчүлүгү кыргыздар. Буга тарых күбө, биз аны билебиз деди. Ал тажик мамлекеттүүлүгүнүн легитимдүүлүгүнө шек келтирип, кыргыз жана өзбек жерлерин берүү менен Тажикстан деген республиканы Советтер Союзу түзгөн. Антпесе Тажикстан Өзбекстандын карамагындагы провинция болмок. Кыргызстандын Улуттук Коопсуздук мамлекеттик комитетинин башчысы Советтер Союзу түзүлгөн мезгилде, тараган мезгилде Москвадан келген өкүлдөр кыргыз Жыргаталы менен Мургапты Тажикстанга бөлүп беришкен. Ошентип Тажикстандагы түзүлүшү мүмкүн. Чындыгында Тажикстан Өзбекстанга баш ийген провинция эле. Ташиев ошондой эле Тажикстанды Өзбекстан менен Кыргызстан курган өлкө деп атады. Эми бүгүн биз курган бул өлкө биздин жерлерибизге конууга аракет кылып жатат жана эмне үчүн биз унчукпай отурушубуз керек. Жылдыз Бекбаева. Курсан Асанов: эч кимге дооматым жок, кимдин ким экенин көргөзгөн убакыт келет. 19 мартта Ички иштер министрлигинин мурдагы орун басары 10 январда мөөнөтүнөн мурда өткөн президенттик шайлоого талапкерлигин койгон генерал Курсан Асановдун бөгөт чарасы Бишкектеги 1-май райондук сотунда каралды. Асанов журналисттердин суроолоруна жооп берип төмөндөгүлөрдү билдирди. Имаратты жана мекемени басып алуу боюнча коюлган кине негизсиз, эч качан имаратты басып алган эмесмин. Ошол окуяга толук катышкан башка адамдар бар. Учуру келгенде көрсөтмө беришет. Кимдин ким экенин көргөзгөн убакыт келет. Эч кимге дооматым жок. Бөгөт чарамдын мөөнөтүн узартуу боюнча бүгүн элге маалымат келди. Жактоочуларым шаарда эмес болгондуктан кандай чечим кабыл алынат белгисиз, деди Асанов. Булак Назарньюз чекиткейжи. Айкөкүл Асылбекова: Бабановдун камалышын эмнеге талап кылбайбыз? Мамлекетке 700 миллион доллардан 10 эсе көп зыян келтирген Өмүрбек Бабановдун камалышын эмнеге талап кылбайбыз? Мындай пикирин жарандык активист Айкөкүл Асылбекова билдирди. Дордойдо иш токтоду деп эле ыйлаган ишкерлер Матраимовдун кадырын эми билдик дешип, мага ишенбесеңер өзүңөр да барып сурап көрсөңөр четинен ырдап айтышат. Болбогон мамлекетке тиешеси жок 700 миллион доллар үчүн Матраимовдун бир топтун кызыкчылыгын эске алып камадыңар.
Ал эми биздин ата-бабалар муунда муунга өткөрүп берип келе жаткан түбөлүк байлыктарыбыздын сатылышына түздөн түз тиешеси бар Бабановдун камалышын эмнеге талап кылбайбыз? Бабанов мамлекетке 700 миллион доллардан 10 эсе көп зыян келтирип жатпайбы? Деп белгиледи ал. Булак Назарньюз чекитке эже. Урматтуу Артем Эдуардович Новиков мырза, COVID-19 менен күрөшүү штабынын башчысы катары сизге кайрылып жатам. Казахстанга жер жемиш, товар ташыган оор жүк ташуучу автоунаалардын айдоочулары менен атайын барып жолуктум. Суранычын уктум. Алар 3 күн сайын ПЦР тесттин аныктамасы менен чекарадан өтүшөт. Бул албетте коопсуздук үчүн Казахстандын да талабы. Бирок тынбай кошуна өлкөгө каттаган айдоочулар ар 3 күн сайын ПЦР анализ тапшырып, тапкан акчасын көпчүлүк бөлүгү ПЦРге короп жатат. Ар күн сайын 1500 сомдон ашуун мамлекеттик лабораторияга жеке менчик барса, 2000 сомдон ашуун коротуп жатышат. Казахстанга тынбай кирип чыккан айдоочуларга мамлекеттик лабораториялардан жок дегенде 50% жеңилдик карап берсеңиздер деген сунуш. Сиз саламаттыкты сактоо министрлигине тапшырма берип, маселени тез арада чечесиз деп ишенем. Жанар Акаев. Туркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган АКШнын президенти Джо Байдендин Путинди кемсинткен сөздөрүн кабыл алынгыс деп атады. Бул тууралуу Fars News агенттиги кабарлады. Орусия менен АКШнын ортосундагы чыңалуу акыркы күндөрү АКШнын президенти Джо Байдендин талаштуу маегинен жана анын Путинге акаарат келтирген сөздөрүнөн кийин курчуп кетти. Байден 16 мартта ABC News телеканалына берген маегинде Путинди киши өлтүргүч деп эсептерин айтып, эгер Москва 2020 жылдагы АКШдагы президенттик шайлоого катыштыгы бар экендиги далилденсе, Путин жооп берерин билдирген. Эрдоган Байдендин айткандарын кабыл алынгыс деп атап, Путиндин Байдендин мазактоосуна берген жообун эң сонун деп мүнөздөдү. Байден мырзанын Путин жөнүндө айткан сөздөрү президенттин кадыр баркына туура келбейт. Путин амдан акылдуу жана эң сонун жооп берди, деди түрк лидери. Путин 18 мартта орусиялык телеканалдардын бирине берген маегинде Байдендин айткандарына жооп кайтарып, ким жаман сөз менен тилдесе, ал өзү ошондой экенин айтып, Байденди түз эфирде жоругууга чакырган. Ак үйдүн басма сөз катчысы Жен Псаки Путиндин чакыруусуна комментарий берип, анын сунушун четке кагып, Джо Байдендин башка иштер менен алек болуп, убактысы жок деген шылтоону айткан. Булак кеже чекит Евразия Тудей чекит.ру. Байдендин Путин жөнүндө айткан сөздөрү Орусияга каршы согуш жарыяланганынан кабар берет. АКШнын президенти Байдендин Владимир Путинге байланыштуу кескин билдирүүлөрү кызыл чектен өтүп жатат, деп билдирди украиналык саясатчы Тарас Беридзовец. Ушул сөздөр менен Байден АКШ менен Россиянын ортосунда жаңы кансыз согуш башталганын жарыялады, деп Лаврет анын сөзүнө кошулду. Эксперттин айтымында Байдендин Орусия жөнүндө айткан сөздөрүнүн кесепети эки өлкө ортосундагы мамилелердин андан ары начарлашына алып келет. Булак Назарньюз чекитке эже.